Мыйзамсыз шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгаруу талабы менен чыккан эл, 3-чү революциянын жемишине көз арткан саясатчылар жана бийликти алган соң аны кимге тапшырарын билбей турган карапайым калк тууралуу бүгүн эфирде мен Наргиз Асиякова саламатсыздарбы? Бактыга жараша түнү Кыргызстанда абал салыштырмалуу тынч өттү. Ошондо дагы элдик кошуундар стратегиялык объектилерди, соода түйүндөрдү жана бизнес борборлорду кайтарып турууга аргасыз болушту. Болбосо чагымчылдар мародёрлук уюштуруу аракетин көрүшкөнүн өзүңүздөр деле байкап турсаңыздар керек. Кызыгы дал ошол элдик кошуундардын аракетин Садыр Жапаров эмнегедир өзүнө ыйгарып алыптыр. Түнкү саат 10:00 бекириме. Түнкү саат 10:00. Түнкү саат 10:00 уже госструктуралдын баары кызматтан кеткен, жарымы баягы бездей иштейт орусча айтканда. Биз бирок мен жасаган эмгегим айтайын. Резиденцияга баратат, жанагы Киргизия адинге баратат, тоноет экен ошо жака деп бараткан бир 400-500дөй адам заводу этип жолун тозуп токтотуп калдык. Мына бүт интернеттерден көрсөңүздөр болот. Мына муну биз жасадык. Андай кылбагыла атыш болуп кетет азыр деп аны жасап токтотуп калдык. Бүгүнкү чыгарылышта мен азыр Кыргызстандагы бийликке көз артып турган саясий күчтөргө кененирээк токтолгум келип турат. Андыктан биринчи кезекте көз ачып жумганча түрмөдөн чыгып, акталып өкмөт башчы боло калган Садыр Жапаров, ошондой эле анын оң колу Камчыбек Ташиевке кененирээк токтолсом. Анда эмесе Садыр Жапаровдон баштасак, ал 2017 жылы 25 мартта Кыргызстанга кайтып, кыргыз-казак чыгарасынан өтүп жатканда кармалган. Анда дагы саясатчынын тарапташтары митинг уюштурушуп, акыры күч менен таркатылышкан болчу. Биринчи майрондук сот болсо Садыр Жапаровду 11 жыл 6 айга эркинен ажыраткан. Бул чечимди шаардык жана жогорку соттор колдоп беришкен. Эске салсак, Садыр Жапаровду Ысык Көлдүн мурунку губернатору Эмилбек Каптагаевди барымтага алуу фактысы боюнча күнөөлүү деп табышкан. Белгилей кетсек, Садыр Жапаров уагында Кумтор кенинин таламын талаша коем деп бир топ упай топтогон. Ал түрмөгө түшкөнү дагы тарапташтары көбөйгөн деп айтсак жаңылышпайбыз. Бирок күн мурун достук мейманканасында ал айрым депутаттарды чогултуп алып, парламентарийлер менен бир бөлмөдө бекинип алып, өзүн өкмөт башчы кылып шайлатып алганын карапайым калк жактырган жок. Башка саясий күчтөр дагы бул чечимге каршы чыгышты. Анткени депутаттардын саны 61 кишиге жетпегени түз алып көрсөтүү маалында деле көрүнүп турду. Ага карабастан аны коалициялык көпчүлүк шайлады деп бүтүм чыгарып коюшту. Андан дагы кызыгы Матраимовдордун таламын талашып келген Мирлан Бакиров аттуу депутат, бийликчил партиялардан чыгышкан Аида Касымалиева, Евгения Строкова, Дастан Жумабеков сымал бийликтин этегинен чыкпаган эл өкүлдөрү Садыр Жапаровду бүрүндөн колдоп беришкен. Албетте, бул дагы шектенүүнү жаратпай койбойт. Дагы бир кызыктуу жагдай, Садыр Жапаровдун өкмөт башчылыкка тагдыры чечилип жатканда, анын жанында отурган дал ушул депутат Урмат Самаев Матраимовдордун Мекеним Кыргызстан партиясынан депутаттыкка талапкерлигин койгон. Анын чемпион деген дагы кайманаты бар. Садыр Жапаровдун жанынан чыкпай, ар бир кадамын көз алдынан чыгарбай жүргөн Камчыбек Ташиев парламенттик шайлоого Атажурт партиясын таштап, мекенчил саясий партиясы менен аттанган болчу. Садыр Жапаровду жандап жүргөн Камчыбек Ташиев азаттык үналгысына маек берип жатып, Райым Миллион деген каймана аты бар, Райым Матраимовду мактаганы бар. Мындайда бир адамды каралап, мамлекеттик деңгээлге монстр кылып алып чыккан туура эмес да? Эгер күнөөсү болсо, себеби дегенде, аны монстр кылыштын кереги жок. Ал жөнөкөй эле бир өтө деле чоң кызматта иштебеген бир таможнянын заму болгон, эң көп болсо. Министр да болгон эмес, депутат да болгон эмес. Кичинекей эле бир жигит. Жакшынакай карапайым, ийкемдүү, мындай жакшынакай жигит. Ошондо менде суроо жаралат. Садыр Жапаров эгер өкмөт башчы боло турган болсо, анда Матраимовдор боюнча позициясы кандай болот? Эмне үчүн ушул убакка чейин ал Матраимовдор тууралуу унчуккан эмес? Бул арада Кыргызстанда Садыр Жапаровду эске албаганда дагы 3 координациялык кеңеш түзүлдү. Чынын айтсам, азыр саясий кырдаал ар бир мүнөт сайын өзгөрүп жаткандыктан маалымат алмашып калышы ыктымал. Андыктан биринчи координациялык кеңешке токтолсок. Эске салсак, карапайым тургундар ак үйдү ал арзамат. Парламенттик шайлоого катышкан 11 партия дароо эле координациялык кеңеш түзүшкөнүн, аны Адахан Мадумаров жетектегенин жар салышкан. Ал кеңештин курамына Республика, Кыргызстан, Бирбол, Ордо, Иман Нуру, Реформа, Атамекен, Замандаш, Бүтүн Кыргызстан, Социал-демократтар жана Афганчылар партиясы киришкен болчу.
Бирок алардын курамы бекем сакталган жок. Арадан бир күн өтпөй дагы бир координациялык кеңеш түзүлдү. Анын курамына республика, бүтүн Кыргызстан, замандаш, атамекен, социал-демократтар жана бирбол партиялары кирип, катарынан 5 партия чыгып кеткен. Ал ортодо Кыргызстанда дагы бир 3-чү координациялык кеңеш пайда болду. Алар жыйынын өкмөт үйүндө уюштурушуп, катарына 5 саясий партияны кошуп алышкан. Чоң Газат, Ордо, Мекен ынтымагы, Ыйман Нуру, Реформа партиялары биригип, бийлик адамдары арасында люстрация жүргүзүү демилгесин колдоп чыгышты. Бул тарабынан жаштар четте карап турушкан жок. Алар күн мурун спорт сарайында өзүнчө чогулушуп, координациялык кеңеш түзүүнү чечишкен. Алардын катарынан ырчыларды, укук коргоочуларды, жаш активисттерди жана саясий партиялардын жаш талапкерлерин байкоого болот. Эми болсо айрым саясий партиялардын лидерлери дагы бир кеңешке чогулушуп, Садыр Жапаровдун өкмөт башчылыкка талапкерлигин колдобой, жаңы өкмөт курабыз деп турушканы маалым болду. Эми булардын бирикмеси канчага созулуп, ага канчасы кошулуп, канчасы чыгып кетет азырынча белгисиз. Бирок алар өкмөт башчылыкка Тилек Токтогазиевди түртүп жатышат. Ал болсо Атамекен саясий партиясынан талапкер болчу. Белгилей кетсем, саясий кырдаал көз ачып жумганча өзгөрүп жатат. Биздин саясатчылар болсо улам бир координациялык кеңеш түзүп, бириге албай жатканда айрым саясатчылар эч бир уялбастан сүзө качырып эле өзүнө жаккан министрликти же болбосо мамлекеттик органды басып алып жатышат. Эң алгачкылардан болуп бийликке криминал келе жатат деп кыйын болуп аткан Өмүрбек Субаналиев дароо эле улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматына барып төрөганын кресласын ээлеп алды. Андан бери андан кабар жок. Кызматка келгени үнү чыкпай калды. Эске салсак, Өмүрбек Субаналиев Бүтүн Кыргызстан партиясынан болчу. Бүтүн Кыргызстан партиясынан дагы бир талапкери Курсан Асанов Ички иштер министрлигин ээледи. Чагымчылдар мародёрлук уюштурат деген коркунуч турганда, ал эски аянтта милиция кызматкерлерин парадда бастырып бошотпой койду. Эң эле кызыктуусу, парламенттик шайлоонун жыйынтыгына каршы чыккан Сыймык Жапыкеев бийлик алынган соң дароо эле башкы прокуратуранын кеңсесине барып, өзүн өзү башкы прокурор кылып дайындап алды. Эске салсак, буга чейин Алманбет Шыкмаматов дагы башкы прокурордун кресласына кызыккан болчу, бирок Жапыкеев менен Шыкмаматовдун ортосунда Жапыкеев утуп чыкты өңдө. Саламаттык сактоо министрлигиндеги Чоң Газат саясий партиясынан талапкер басып алайын деди эле ичиндеги ишти көрүп айнып кеттиби айтор ал жакта азыр абал кандай экени белгисиз. Мындан сырткары саясий күчтөр учурда КТРК, 5-чи канал жана Пирамида телеканалдарына көз артып өз адамдарын коюу аракеттерин көрүп жаткандарын байкоого болот. Кызыгы, Мегаком жабык акционердик коомундагы басып алууга бир эмес, 3 жолу аракет кылышканы маалым болду. Элдик кошундар аны чагымчылдардан сактап калышканын билдиришти. Эң эле кызыгы Ош калаасында болуп жатат. Губернатор жана мэриянын креслолору учурда талашта турат. Дүйшөн Төрөкулов, Талайбек Сарыбашев, Калмамат Анапияев, Мелис Мырзакматов, Байыш Юсупов аттуу жарандар Ош облусундагы жергиликтүү бийликти колго ала албай ызычу болуп жатышат. Бар эле чыныгы бийлик мен миндешет айтор кабарчылар менен карапайым калктын баш айланып калды. Жакташып отура турган чак эмес агайындар. Саясатчылар кресло талашып, кырылып отурганда белгисиз күчтөр Кыргызстандагы кең жерлерди басып алып жатышат. Кара кече, жер үй, кумтөр жана башка объектилер коркунучта турат. Күч структураларын мыкчып отурган жаңы жетекчилер аларды коргоо боюнча эмнеге аракет көрүшпөй эле түшүнүксүз. Төрттөп тирей буларың эч. Жайда, жайда. Мына завод төрттө мына жер. Завод мен завод көрбөйт. Мына мыкта бизгилер жүрүп гон эч. Жоо, майор склад төрттө салып тирей.
Ал ортодо президент Сооронбай Жээнбеков дагы деле мамлекет башчымынды ойлоп отурат. Матраимовтордан дайын жок. Жогорку кеңештин депутаттары болсо кайсы тарапка позициясын өзгөртөрүн билбей башы катып отурушат. Ал эми Кыргызстандын чек арасынан ким кирип, ким чыгып жатканы белгисиз. Айтор башаламандык. Эң негизгиси бүгүнкү түн тынч өтсө экен деген ниеттебиз. Сиздер менен мен Наргиза Асекова болдум. Көрүшкөнчө аман болуңуздар.